24-25-октябрда белгилеген жатабыз, агай. Анан ушул 100 жылга мындай бир юбилейлик медаль негиздедик эле. Анан юбилейлик медальды, агай, сизден баштайлык, аксакалыбыздан. Ошо сизге тагып, агай, мына ректор агайыбыз приказ чыгарды, мен окуп коеюн. 25-жылдын 10-октябры, 425-буйрук. Жосуп Баласагын атындагы Кыргыз улуттук университетине 100 жыл юбилейлик медали менен сыйлоо тууралуу. Жусуп Баласагын атындагы Кыргыз улуттук университетинин сыйлыктар боюнча комиссиясынын төрагасынын билдирүүсүнүн негизинде Жусуп Баласагын атындагы Кыргыз улуттук университетинин 100 жылдык мааракесине карата өлкөнүн, Кыргызстандын илимий, билим берүү жана коомдук маданий өнүгүшүнө олуттуу салым кошкон инсандарды сыйлоо максатында Жусуп Баласагын атындагы Кыргыз улуттук университетинин 100 жыл юбилейлик медали менен төмөндөгү адамдар сыйлансын. Керимбаев Шаршен Керимбаевич, тарых илимдеринин кандидаты, профессор, ректор Доктурбек Токтосарович Чонтоев. Бул жерде анан экинчи кане ушундай олимпийский чемпион. Анан ошол агай ошо менен эметип туруп, мынакей, бул буйрук, агай.